COVID илдети башталганына чейин Москвадагы Кызыл Аянды туристтерге толуп турчу. Инно бул жерге жалгыз сүрөткө түшкөнү келген жок. Ал коронавируска каршы вакцина алуу үчүн Германиядан учуп келди. Пандемия ортосунда жашап жатабыз. Зомбилер жөнүндө кинолорду көргөм. Бул кандай бүтөрүн билем. Инно анын өлкөсүндө эмдөө өнөктүгү өтө жай жүрүп жатканын жана өлкөлөр ортосундагы саясий алакаларга карабай, илдеттен коргонуу үчүн кай жерде болбосун вакцина алууга даяр экенин айтты. Мен бул же кайсы бир башка өлкөнү колдойм деген жерим жок. Бирок Германияда вакцина алуу өтө жай болуп жатат. Бул жерге келип эмдөөдөн өтүүнү чечтим. Ушундай кызыктай жагдай болуп калды. Орусияда Спутник В вакцинасы колдонулууда. Бул жерге вакцина алууга келген туристтерге да Спутник В дарысы берилет. Азырынча жакшы эле. Орусия вакцинасын шашылыш түрдө чыгарганын Батыш кооптонуу менен карап турду. Батыш: Орусия муну пандемияга каршы курал эмес эле, саясий курал катары көрүүдө деген пикирде турду. Өзүңүздү кандай сезип жатасыз? Туруп басып көрө элекмин. Азыр көрөлү. Келген туристтер Москваны да көрүп кетишет. Бул жерде Европадагыдай карантин чектөөлөрү байкалган жок. Бирок Орусияда вирусту жуктуруп алган учурлар кайрадан көтөрүлө баштады. Орусиялыктарга Спутник В вакцинасы бекер берилип жатат. Москвада вакцина алуу оңой. Шаардын булуң бурчунда ушундай клиникалар бар. Бирок сиздер көрүп тургандай, вакцина алууну каалагандар аз. Европалыктар бул жерге вакцина алууга келип жаткан чакта жергиликтүү тургундар эмнегедир кызыккан жери жоктой сезилет. Бул киши орусиялыктар көп сарсанага батпаган эл деп айтты. Бүгүнкү күнгө болгону 1 миллионго жакын москвалыктар эмдөөдөн өттү. Бирок вакцина көп көлөмдө чыгарылбаганы үчүн баарына жетиштүү эмес. Ошондой эле каалагандардын бардыгы Москвага келип вакцина ала албайт. Коронавирус чектөөлөрүнөн улам Орусиянын чек аралары жабык. Бирок германиялык коноктор үчүн эшиги ачык. Туристтик агенттик иштеткен Ханс үчүн бул жагымдуу кабар. Москвага барып вакцина алууну каалаган германиялыктар көп. Тынымсыз чалып сурап жатышат. Иннодо Спутник В вакцинасынын терс таасири байкалган жок. Ал Москвага барып, өзүнө чакан эс алуу уюштуруп алганына кубанып жатат. Ал эми Орусия кыйналып жаткан европалыктардан жардамын аябасын көрсөтүүдө.